Все, Асжан, сенин карың бак. Мен ачарым. Сенин карың чиркин болсо да, кожосунун көзүндө güzel дейилми? Güzel. Sen benim ne çirkini? Sen dünyalar güzel. Ben senin ruhunu seviyorum, biliyor musun? Короче, деген кыргыздарга мен бир эме берейин деп атам, лайфхак. Өзүм деле кыйратып билген адам эмесмин, бирок бир жерден үйрөнүп алгам го. Мынагыл пияз бар го, пиязга мунун атын эмне деп коет эле? Karanfil. Карамфил да, ама кыргызчасыны билбейм ки. Neyse, Короче, karanfil de. кыргызчасынын атын билбейм, унутуп атам. Türkçesi karanfil. Карамфил деп коюшат түрктөр. Ошону мынага сайып сайып туруп, моминтип туруп, балдарыңардын, өзүңөрдүн комнатаңарга же гостевой комнаталарга коюп койгула. Пайдасы эмне? Грипп болуп аткан болсоңор, мурдуңарды ачат. Анан түрктөр деген мынаны назар коруучу деп эсептешет да, негизи назарлардан коргойт дешип. Аябай пайдасы бар. Азыр биз деген грипп болуп атабыз, мынаны сайгылап отурам, комнаталарга коюп чыгайын депчи. Силер дагы кылгыла, өзгөчө кышында деген өтө пайдалуу болот. Жасагыла, аялдар, айымдар.